саламатсыздарбы урматтуу кесиптештер кыргыз республикасынын президентинин милдетин аткаруучу премьер министр садыр нуркожоевич жапаровдун катышуусундагы маалымат жыйынын ачык деп жарыялаймын уважаемые коллеги представители средств массовой информации мы начинаем пресс конференцию с участием исполняющего обязанности президента кыргызской республики премьер министра садыра нуркожоевича жапарова анда кир сөз садыр нуркожоевич сизге Салматыстар бұл массалық малыматтар ғаражаттарын өкілдөрі бүгін үші сіздерменен ашық сұру жоуаптырға пландадығы лек. Бүгін саат екіден баштап бір 6-7-лерге чейін бір 3-4 саат кенен кесір сүйлөші өздеп ғойлодым білен, бірақ тілекке қаршы азыр жолды кел маған қабарлашты Саат 4-ті Россияның премьер-министеріменен телефондық сүйлөші болады екен ошондуктан сиздерге бир жарым сааттык эле убакыт бөлүнүп калды бул мынакей ушу күтүлбөгөн окуя болуп калды болбосо мен сиздерден журналисттер үчүн дайыма эшигим ачык ашық. мен ачыкмын сиздерге муну өзүңүздөр билесиздер ошон үчүн бүгүн мына бир жарым саат убакыт бөлөлү макул десеңиздер анан эгерде дагы үлгүрбөй калган журналисттер болсо анда кийинчерээк ә, бир он беш жыйырмаларынан кийин кенен убакыт болот ошондо бир кенен сүйлөшсөк деп ойлойм да ошондуктан уруксат берсеңиздер бир жарым сааттын ичинде бүтүрсөк азыр урматтуу кесиптештер сиздерден сураныч бүгүн сексен алты массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү катышып олтурат ошондуктан ар бириңиздер суроо берип калууга үлгүрүңүздөр ар бириңиздерге бирден гана суроо берүүгө мүмкүнчүлүк түзүлөт анда биринчи сөз биринчи микрофон жыйырма төрт kgи жазгүл масалиева саламатсызбы садыр нуркожоевич саламатсызбы мен конституциялык реформа боюнча суроо берейин дегем бул ул снилык реформанын айланасында суроолор көп сиздин оюңузду бир мандаттуу шайлоо боюнча гана билебиз ошол эле учурда азыр айрым маалыматтарга караганда президенттин ыйгарым укуктары күчөтүлүп бийлик бир колго топтолот бул диктатурага алып келбейби андан сырткары азыркы норма констициянын азыркы редакциясы боюнча президент бир эле мөөнөткө шайланат бул нормага дагы өзгөртүү киргизилеби же бир эле мөөнөткө президент болууга макулсузбу андан сырткары конституциянын редакциясы венециялык комиссия тарабынан дагы жактырылганы туура эгерде ә, ошондой эл аралык коомчулук тараптан жактырылбай калса аралык коомчулуктун нааразычылыгына дуушар болбойбузбу рахмат сурооңузга ә, конституциялык реформа боюнча бул жалгыз эле менин талабым эмес бул элдин талабы анткени ә, ә, өткөн жолку элдин толкундоолору ошо партиялык системага каршы анан бийликтин жүргүзүп жаткан саясатына каршы деп чыгышкан азыр конституциялык долбоор даярдалып жатат буну баягы адистер даярдап атат өкмөттөн бар президенттин аппаратынан бар коомчулуктан бар буну жакын арада парламентке алып чыгып беришет бул долбоорун гана берет а парламентте кандай талкуулап кандай конституцияны кабыл алат аны парламент жана ошол коомчулук чечет дагы мисалы көз карандысыз эксперттер кирип сунуштарыңарды да берсеңер болот биз мунун баардыгына өкмөт жана аппарат баардык шарттарды түзүп берет ал эми бир мандаттуу боюнча болсо бир мандаттуу деп муну элдин талабы бул менин талабым эмес бирок биз баардык жактын баардык саясий күчтөрдүн жана баардык саясатчылардын айрым саясатчылардын талаптарын камтып кетип атабыз анткени бир мандаттуу эле эмес менин билишимче маған берген маалымат боюнча партиялықтағы дагы болот азыр ошол долбоорунда отуз беш бир мандаттуу округ болсо элүү беш партиялар менен келсин деп ушундай долбоорд жасап атышыптыр ошондо токсон депутат болсун деген ушундай сунуштар бар экен аны эми коомчулук өзүңүздөр көрөсүздөр түз эфирден берилип турат мен ошону өзүм айтып атам менин сунушум бул бир дагы статьясын же болбосо жанакындай сунуштарды мындай элден жашырбай түз эфирден көргөзүп тургула деген сунушту айтып атам кудай буюрса муну убагында камсыз кылабыз анан эми диктатура болуп кетпейби жаңы конституция кабыл алынса эле деген бул ойдон алысыраак болушуңуздар керек да муну мен так жана даана айтып коеюн кыргыз мамлекетинин жарандары кыргызстандыктар отуз жылда мына үчүнчү жолу революция жасаган эл именно ошо диктатуранын орнотпойлу мыйзамсыздык адилетсиздикти жок кылалы деп ошол жалаң адилеттүү жашаганды каалаган эл кыргыз эли мына ошон үчүн мен боломбу менден кийин башка эшмат келеби ташмат келеби кыргыз эли муну диктатурага жол бербесин өзүңүздөр отуз жылдан бери үч жолу көрдүңүздөр анан кийин мен деле өзүм мен боломбу эртең же башка болобу аны диктатура орнотоюн деген мен эгер кудай буйруп болуп калсам андай ниетим жок Бізді білесіздер, мына екі жолқы революцияда диктатура орнатуға аракет қылғандардағы болған, болгон ошол бейлік қолына тигенден кейін кейін саясатчыларды куугунтуктаган мезгилдер болгон болған, буйрутма өлтүрүүлөр болгон анан жана журналистерді дагы кеткен ұчырлар болған, Бұл жолу мен бардыгына ошо суранып айтып аттым саясий куугунтук болбосун деп ашық дагы айттым муну көрдүңүздөр саясий куугунтуктарды журналисттердин бирөөнө дагы эч ким тийбесин ар ким өзүнүн баягы ойлорун ачык жана айқын айтып тұрғанға шарт түзіп берелі деген талаптарды қойдым. мына бүгін мындан ары да талаптар уланат эч диктатура же болбосо бирөөнү куугунтуктоо болбойт микрофон айдана абдубаитова кактус медиа Дансен, микрофон. Де-факто Амантура Здравствуйте, Садр Нурходжиович. Российский иностранный бизнес жалуется на то, что из-за преследования госорганов и налогов, им очень тяжело вести бизнес в Кыргызстане. Вот в частности Билай недавно говорил, что у них есть трудности с ведением бизнеса в Кыргызстане. Вы как вот человек, который сейчас находится у руля страны, какие планы у вас по тому, чтобы скорректировать работу госорганов в отношении бизнеса? Скажите, пожалуйста, вот Именно с, с, с кого? Кто вот преследует иностранный бизнес? Какой орган, например? ГКМ, полиция или МВД? Вы же говорите, что иностранный бизнес там кто-то преследует. Кто именно? Нет, не преследуют, но создают, но создают такие условия, что им тяжело развиваться здесь, в Кыргызстане. Вот ну, ваши планы по поддержке иностранного бизнеса в стране? Да, э, да. иностранный бизнес эле эмес бүтүндөй инвесторлорду мейли ал башка өлкөдөн келеби же болбосо мындай жекеме жеке келеби баардыгын мен айтып атам го биздин эшигибиз ачык деп мына ошол эле күч органдарына мен айтып атам бир дагы инвесторду куугунтуктабагыла тескерисинче баардык шарттарды түзүп бергиле деп атам анан биз мындай эме кылсак да урматтуу журналисттер баардыгын факты менен сүйлөсөк да мынакей мисалы сиз айтканда қайсы бизнес қайсы өлкөнүн бизнеси мисалы инвестору мисалы куугунтукка алынып атат же болбосо бут тозулуп атат дегенде ошондой ал эми баягы кээ бир салыктарды жашырган же болбосо ошондой бир кылмыш иштери бар компаниялар болсо бул башка маселе а так мындай баардыгын биз коргогонго мына мен өзүм башында туруп коргоп бергенге биз даярбыз эч кандай куугунтук болбойт мына ушу акыркы бир айда мен жүздөн ашык инвесторлорду кабыл алдым ошолордун баягы элүүсү баягы крупный бизнес менен келген инвесторлор да алар уже мурда келип жүргөн экен эми мурда билесиздер бери ылдый жактагылар эле акча сурап керек болсо ушу президентке киргизиш үчүн элүү миң доллар сурачу экен мен элүү миң доллар бересиң президентке киргизип берем сенин инвестицияңды салабыз бизнесиңди андан ары жүрүшүнө мен аягына чейин контролдоп берем деп бери жактагылар ушинтип бир эле киргизип чыгарыш үчүн ошондой болчу андан сырткары анан доля сурашчу экен ну мұны мен деле мындай угуп билип жүрчүмүн бардығына мен айттым мындан кейін андай болбойды инвестор келсе мындай жеке адам аны мындай крышовать этем тигиндейм деп дебейт мамлекет менен инвестордун ортосында келишим болады эртең ешмат келеби президент болып же ташмат алмашауы баяп инвестор ошо бойдон дағы ишин улап кетиш керек та, мамлекет менен экөөнүн ортосында келишим болуш керек то есть мындайча мамлекет ә, баягы көзөмөлгө алып беріш керек та алардың инвестициясын және ошо бизнес инвестордун дагы мамлекеттин дагы кызыкчылыгы бирдей сакталыш керек рахмат де факто амантур мусагулов даярдансын экинчи микрофонго акмарал борукеева мтс саламатсызбы ә, садыр нуркожоевич биринчиден эми өзүңүздүн президенттин милдетин аткаруучу ыйгарым укуктарыңызды токтотуп аламан жарышка аттанып атабыз ийгилик каалайбыз ал эми менин берейин деген суроом төмөнкүчө бүгүнкү күндө азыр интернет тармагы абдан өнүккөн ушул социалдык тармактарда эл ичинде коомдун кызуу талкуусуна кабылган талкууга кабылган сөз бул тышкы карыз боюнча болуп атат мына ушул тышкы карыздын мөөнөтү жакындап калгандыгына байланыштуу көп сөз болуп атканын өзүңүз дагы билесиз анан сиз өткөндө ушул кен байлыктар боюнча жеринде таанышып жүрүп түштүк жергесине барганда Біз тышкы өзі үстін ресурстар менен тағырағы, кен байлыктар менен төлөсөк болот экен ұшыл жолу бар экен деген сөзді айттыңыз Сіз ушинтип ә, айтып оозуңузду жыйганча эле қоғымшылықта садыр жапаров түшкі қарызды төлөө үшін нарындағы жетім тоны берген атыптыр деген сөзді дагы эл аябай алынып президент қалсаңыз. тышкы карыздарды төлөө боюнча нарындагы жетим тоону башка өлкөнүн жарандарына же болбосо сырттан келген инвесторлорго бересизби же бербейсизби сурайын дегеним мындай болуп атат садыр мырза сиз ушул кумтөр маселеси боюнча аябай чоң резонанстуу материалдарды көтөрүп куугунтукка кабылгансыз аны коомчулук дагы билет эртеңки күнү жетим тоонун тагдыры кумтөрдүн тагдырындай болуп калбайбы жана өзүбүз ушуну иштетсек болобу рахмат жакшы суроо бердиңиз жетим тоонун бир пайызы эмес бир тал берілбейді. берилбейт куму берилбейт өзүбүз иштетебиз жетим менен бе, же башка бе, башқа башка ресурстарыбыз менен кытайдын құтылу жолдарын біз биз издеп атабыз азыр Құтылу жолдору бар аны табабыз чечилбеген маселе жоқ, аны да чечебиз мына жетим тоо бұл бул сөз жетим тоону берет экен деп мен муну кумтөрдү жакшы эстетип кеттиңиз мындан сегиз жыл мурда мен кумтөрдү алалы дегенде каршы чыгып ошого бут керек болсо бир эмес эки жолу камады камалып чыктым мына эми сегиз жыл өткөндөн кийин каап ошол мезгилде садыр жапаров туура айткан экен ошол мезгилди алып койсок быйыл мамлекетибизге он беш он алты миллиард доллар киреше алып келмек экен деп атасыздар мына айрым журналисттер бар саясатчылар бар мына бүгүнкү күнгө чейин депутат болуп жүргөндөр дагы бар ошол мезгилде каршы чыккан ошондуктан бул биз кумтөрдүн катасын жетим тоо болобу же башка кен байлык болобу биз кайталабашыбыз керек тарыхтан сабак алышыбыз керек ошо сизге ошол ар кандай эми азыр кыргызстанда эч нерсе жашыруун эмес да бул ошол сөз болгон жетим тоодо беш миллиардтан ашык темирдин запасы бар да тонна беш миллиард тоннадан ашык бул бир элүү миллиард доллардын тегерегиндеги биздин сырье боюнча запасыбыз да анан ушунун сырьесу менен баягы сырьесун берип кутулсакпы деген сөз болгон азыр деле ал сөз уланып жатат анткени муну бул сырье менен гана да мындай сырье менен бир дагы бир чет мамлекеттин катышуусу болбойт биздин өзүбүздүн гана катышуубуз болот эгерде ошо менен кутула турган болсок бир дагы процент башка өлкөлөргө бербей туруп кутулабыз анткени мына мисалы кара кечени алалы э көмүр алып тецке берип атпайбы тецке берип атат элге сатып атат жөн эле тоо тоо болуп жатат кара кече анан ошонун четинен барып эле баягы казып алып эле ташып атат бул жетим тоо дагы ошондой да четинен эле казып эле сырьесун ошол эл аралык дүйнөлүк баа менен сатсаң эле ошондо бир жылда биздин эсеп боюнча бир жылда бир миллиардка жакын долларынан кутулуп койсок болот жөн гана сырьесун берсек эле ал эми биздин чек арага чейин тору картка чейин ошо үч жүз километрдин ар жак бери жагы болот экен ошол жерге мисалы ошол темир тоодон алып чек арага чейин өзүбүз ташып берип турсак бүт өзүбүздүн жарандарды иштетсек ошондо бир жылда ошо бир миллиард долларга жакын сырьену биз кытайга берип эле ошондон ошонун акчасын алып анан жеке эле кытайдын карызы эмес эми башка карыздарды да кутулуп койгонго мынакей бир жолу бул бир жолу да башка дагы бир эки үч варианты бар эми аларды кийин сүйлөшүүлөр жолунда чечебизр мтс даярдансын саламатсызбы садыр нуркожоевич саламатсызбы акмарал сабатар нтс менин суроом да ушул тоо кен тармагына байланыштуу болмокчу кечеэ жакында өзүңүз аймактарды барып кыдырып келдиңиз анан бүгүнкү күндө мына жер үй токтоп турат андагы техникалар өрттөнгөн анан ушул жер үйдүн кийинки тагдыры кандай болот ошол суроону берейин дедим эле сизге анан кийин ушул жер үйдү өрттөгөндөр кандайдыр бир кылмыш жообуна тартылабы бүгүнкү күндө бизде буга чейинки лицензия берилип иштеп аткан баякы кен байлыктар иштейт мындан ары дагы жер үй анын ичинде жер үй да бар мен өткөндө ала бука чаткалды кыдырып келдим ошол e, иштетпей аткан элди барып эл менен сүйлөшүп мындай жакындан сүйлөшүп аларды макул кылдым ошол келип иштеп аткан мурда иштеп аткан ишканаларга тоскоол болбогула мындан ары дагы иштесин эми мурун берилип калган лицензия иштеп атат ишмердүүлүктөрүн жүргүзүп атат аларды токто токтотуп койгондон мамлекет дагы биз дагы алар дагы анан эл дагы пайда көрбөйт да бул только зыян тартат ошон үчүн азыр ала бука чаткалдагылар баары ишке киришти жер үй боюнча дагы сүйлөшүүлөр жүрдү мен таласка кудай буюрса барганда эл менен да жолугам аяка дагы түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз жер үй дагы иштейт ал эми баягы мамлекеттин элдин кызыкчылыгын ошо иштеп баштаса кийин отуруп алып туруп анан чечебиз деп атабыз да анткени бир сыйра баардык ошол жер кен байлыктар боюнча биз ревизия жүргүзүп текшерип көрүп мындай ичинен текшерип көрүшүбүз керек да баардыгын анан андан кийин анан отуруп алып макулдашуулар жолу менен тартып албайбыз басып албайбыз же болбосо баягы зордоп албайбыз makuldaşular yolu menen yel dağı razı, mamleket de razı, investor da razı olgu dayı kılıp çeçe özde batavuz. Buyursa çeçilet. Alemi ört töp boyunca, janak, teknikaların ört töp ipteri, dağı birdekilerin imuştuların ört töp ipteri de batat, alar da teriştirilir batat hazır. Hazır janından teriştirilir baştaldı. Anı giyin sizlerge malumat bereviz dağı. Kenji Bey Karpayev, Aygay Pres, Dayadansın Superkeci Malumat Agentliği. Rahmat Nurazı. айгай пресс кечинин башкы редактору кенже барыкбаев сизге берейин деген суроом бешинчи октябрда эл парламенттик шайлоонун ыплас өткөндүгүнө байланыштуу көтөрүлдү аянтка деген адамдар шықты. алардын арасында сиз дагы эң биринчи алдыга акыйкатты адилеттүүлүктү калыстыкты коем деген пикирлериңизди байма бай айтып жаттыңыз ошол эле учурда ошол аянтка чыккандардын арасынан саясий лидерлер дейинчи айрымдары мамлекеттик жооптуу кызматтарга барып отурушту кээ бирлери кай бири сиздин алдыдагы президенттик шайлоо штабыңыздын бир олуттуу бөлүгүн жетектеп турган ниетте турат дагы бири болсо жакынкы учурларда сіз менен тандем түзүүгө үлгүрдү бирок ошолордун арасынан бир адам жөнөкөй адам эмес жаманбы жакшыбы мамлекетти башкарып бейлігін тынч жол менен өткөрүп берген өлкөбүзгө стратегиялык ири долбоорлорду киргизип мамлекетибиздин түпкүлүгү үчүн жакшы бир нерсени бере турган долбоорлорду аяктаган адам өзүнүн жакын бир эки үч кишиси менен азыр ошол апрель окуясында массалык башаламандыкты уюштурган деген кине коюлуп абакта отурат анан айтайын дегеним сиз буюрса мамлекеттин башчысы болом деген ниетте тұрған адам қатары жана өзүңүз айткандай адилеттүүлүк менен акыйкатты калыстыкты алдыга коем деген инсан катары ушул көрүнүшкө кандай карайт элеңиз рахмат рахмат сурооңузга түшүндүм биз кыргыз мамлекети кыргыз эли елі. элинде жашаган адамдар аз эле элбиз да анан баарыбыз бири бирибизди өз, жакшы тааныйбыз ананкыргызда жакшы сөз бар да сураша келсең туған чыгабыз дегендей эле мындай чырмалышып калганбыз да баарыбыз анан кийин ошондой болуп туруп анан бири бирибиз менен чабышып бири бирибизди туктап улам бийлик алмашкан сайын эски бийликти туктаган бул туура эмес да сиз баягы түрмөгө камалгандар жөнүндө айтып атасыз бирок апрель окуясы деп кеттиңиз да апрель окуясынын боюнча ким камалып жатат октябрь десеңиз ошон анан эми алардын баары чыкпадыбы мына мисалы курсан асанов камалга деле да ал дагы үй камагына чыгыптыр мен мурдагы күнү массалык маалымат каражаттардан уктум андан башка камалгандар жаш балдар камалган чыкты мен тескерисинче мына баардыгына айтып атам камабагыла эч кимди куугунтуктабагыла деп атам бири бирибиз менен баягы чабышып жүрүп мына отуз жылдан бери мамлекетибизди сазга батырыппыз эми андан көрөкчө саясатты таштайлы дагы экономика менен заниматься этели деп атам экономика менен убакытыбызды ошого толы деп саяси куугунтук қылғандан біреулерді қамағандан түрмөлөрдү толтырғандан біз еш пайда таппайбыз ә, муну мен адилетсиздикти мыйзамсыздыкты ә, бір емес екі жолу қамалып шыққан адам қатары мен жақсы білем мен жон терим сезген адаммын ошон үчүн саясий куугунтук же болбосо журналисттердин бир айткан сөзү үчүн куугунтук же болбосо граждандардын бир айткан өзүнүн ачык оюн жазганы үчүн куугунтук болбойт мурда мисалы fейсбукту ачык жазып койсо кешірім сұратып үйіне чейин барып ушундай болып атчу э туурабы эми мындан ары андай болбойт мен баардыгын айтып атам андай кылбагыла ар ким өзүнүн оюн ачык айтсын деп эгерде чын айткан болсо биз реакция жасайбыз сөзсүз түрдө териштиребиз а эгерде калп айткан болсо бир күн баягы резонанс болот эки күн резонанс болот анан калптын казаны кайнабайт дейт бир үч күн үчүнчү күнү уже ал калп экени билинип калат да мына акыркы бир айда биз муну далай жолу мен башыман өткөрдүм мына менин сөздөрүмдү деле бурмалап эптеп yep баягы бир тескери жагынан көргөзгөнгө аракет кылышты бирок бир беш он күн мындай пиар болуп туруп катуу пиар болуп туруп андан кийин эле анан коомчулук азыр баягы жыйырма биринчи кылымда баары тең билет баякы саясатты жакшы түшүнүү деңгээлдери өсүп калган жаштардын элдин дегендей мына ошон үчүн биз тараптан бийлик тараптан куугунтук болбойт мындан кийин бир адам жөнүндөсурган супер кж бир адам атын айтсаңыз мен аны алмазбек шаршенович ал эми бул баягы азиз батукаев боюнча камалбады беле андан кийин кой таш окуясы боюнча дагы кылмыш иши бар экен анан мен муну оюмду айтканмын өзүңүздөр билесиздер колдон келсе үй камагына чыгарып койсок анан ошол жерден сотко барып сотто күнөөлүү болсо башка иштер боюнча боюнча анан ошол жерден акталып чыкса деген оюмду айткам бирок бул соттор прокурорлор ошону күнөөлөп аткандарды мен мисалы мындай кыл сен тигиндей кыл деп айта албайт экем да эгерде менің қолымда болса менің толық укугум бола тұрған болса ертең үй қамағына шығарып коет элем мен бирок енді азыр андай кылып үй қамағына шығар деп мен сотторго же прокурорлорго тапшырма беріп ушундай кыла тұрған болсам дагы айтып чыгасыңар да жазып чыгасыңар да мына диктатура қылып атат билікті узурпация қылып алды деп эчтеке боло электе жазып чыктыңыздар айрымдарыңыздар анан дагы ошондой болуп кетпесин деп эле мен баягы сактанып турам да аныңызга кошулам бирок деген мен ә ал башка жумуш бен... Біз башында біз білден қана суроо деп сіздерге эскертилген Екінші микрофон супер кж саламатсызбы садыр нуркожоевич жылдыз жүскенбаева супер kg өлкөдө эпидемиологиялық абал аға ага сіз сиз Аймақтарды кыдырып жатасыз ал жака элдер чогулууда айрымдар ә, бұл аракетиңизди шайлоого карата даярдык деп баалашууда бул боюнча пикириңиз кандай ә, мен аймақтарды кыдырганда мен түштүк жергесин кыдырып келдим баткен ош жалал абад анткени ушул ә, башаламандыкты пайдаланып улуттар ә, аралык жаңжал чыгарып ийүү күчтөр пайда болду андан сырткары ушу чек арада жаңжал чыгарабыз деген күчтөр да пайда болду да бул бүгүнкү ковид он тогуздан да коркунучтуу нерсе эгерде ошол улут аралык жаңжал чыгып кетсе анда ковид он тогуз биякта эле калып калат да ошон үчүн биз кайсынысы коркунучтуу болсо ошол ишти жасашыбыз керек мен ошол ишти жасаш максатында баягы профилактика жүргүзүп келейин деп эл менен жолуктум көзмө көз жолуктум эми баягы сыми арқылы деле жолугуп айтсақ болот еле қайырылуыны бірақ ал сыми арқылы кайрылганыбыз он жолу кайрылдык бұға чейин мен тээ башынан биринчи күндөн баштап келе келеатам бірақ ал эффект бербейді екен баягы көзмө көз отуруп анан ошолордун диаспоралары менен жолугуп мындай жабык эшик артында сүйлөшкөнүң бул эффект берет экен да мен ошон үчүн ошо түштүктү кыдырып келдим а түндүк тарапты мен кыдырган жокмун нарынга болсо биз чогулушту пландаштырган эмес элек менин барарымды угуп алыптыр дагы элдер чогулуп алыптыр чогулуп алып анан ызы чуу салып баарыбыз жолугабыз эмне үчүн тиги жабык эшик артында сүйлөшөт деген ушундай бир талаптарды койгон экен анан мен өзүм ошол жерден буйрук бердим эшикке чыгаргыла эшиктен жолугалы баарын депчи залдан мына башка түндүктүн башка региондорун кыдырган жок а мен түштүккө только ошол максатта гана барып келдим рахмат фокус медиа данияр өсөров даярдасын bbc саламатсыздарбы урматтуу кесиптештер урматтуу садыр нуркожоевич фокус медиа данияр өсөров сизге мындай суроом бар да чек ара маселеси боюнча мына жакында ош жалал абад баткен облустарына сапарыңыз менен бардыңыз ошол жерден белгилүү болгондой чек ара маселесин чек ара кызматы мындан ары улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине карай турган болуптур Егерде улуттук коопсуздук ә, мамлекеттик комитетине карай турган болсо ушул чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо маселеси чечилишине кепилдик барбы же жокпу ушул суроону берейин дедим эле анан да мүмкін болса екінші суроону берип коеюн жакында эле нарын бардыңыз ушул жана электр энергиялар электр энергиясына болгон дедіңіздер 2021 дедиңиздер эки миң жыйырма май айынан Егер май айынан ала турган болсок ушул емки озпга осенний зимний периодқа жабдыктар ошол эле көмөк чордондор даяр болобу же даяр болбойбу ушуну эксперттер менен бир ә, талкууладыңарбы себеби дегенде чектөөнү алгандан кийин ошо жанакы электр энергиясын колдонуу көбөйөт да мындайча айтканда күч келет ошол эле жанагы көмөк чордондорго лэптерге рахмат үмі. рахмат бул чек ара маселесин улуттук коопсуздук кызматына берүү боюнча ә, чечимди кабыл алдык бул жерден эч бир зыяны тийбейт мамлекетке тескерисинче ушу чек ара кызматында иштегендердин айлык акылары көтөрүлөт бул ушу екі-екі жарым миллиард сомдун тегереги болот экен ал акчаларды дагы биз булактарын таптык ошондуктан ушундай чечимге келдик анткени биздин өлкілерінің өлкөлөрүнүн дээрлик чегара чек ара кызматы ушу улуттук коопсуздук кызматынын курамында Murda ile Türkçe oş beri, sayız mezgilden beri oş ol, özgörlüğü nemes ee, maselesi Kuday buyursa, Çeçilette de oyla otam. Ee, 30 yıldan beri çeçil bey gel azat hazır. Ee, talaş tartıştar bulut. E, komşu onu bu konuşu aytımında e, biz, bizden Kırgızstan'dan birlik tarafından söz olup gel tatıken de bayağı çeçilçü maseleler. Oş biz göpkö söz boyu tez aranın içinde Çeçgen hareket kılalı de, şunday çeçimle geldik. Kuday buyursa çeçilet. Ee, elektri energiya boyunca e, biz adis terminen genişlik, terminen taldadık özü üstü. Çekte önü alıp salalı degen çeçimge gel, gelsek dele bol otuken hazırçı. Birok göpçülügü bayağı el eğer de alıp salsaq, el hazır elektri energiyanın için ve çekten aşıp ketmesi için gömrü koldan otatta. эгерде алып салсак анда көмүрдү колдонбой калат дагы анда баягы аябай күч келет экен дагы баягы трансформаторлор атылып жарылып анан кыштын күнү ушу катастрофа болуп кетет деген бир чечимге келип ошо менен быйыл кышта токтотуп калдык эми майдан баштап май июндардан баштап алсак болот экен чектөөнүмэмо жыырм бир жыйырма экианын баарын анын баарын талдадык анын баарын кеңешип кестик то есть мындайча айтканда ар бир чечимибизди жети өлчөп бир кесип атабыз рахмат bbc дайырдансын Ақча бар bbc радиосы аты жөнүм азиза Амарат қызы. шкуунун жиында, владимир путин сізге қайрылып Қырғыстан тууралуу айтып жатып қырғыз қытай проекттері бар екенін айта кетті. Сіздің ойыңыз ұшыл қытай менен болған проекттер бойынша, мындан арқы аның жүргізіліші ойынша, мақсаттарыңыз, пландарыңыз қандай болот Шол жиында дагы мен айттым Біз мурдакы өзүбүзгө алған милдеттерибизди жана қол қойылған макулдашуулардын бардығын ишке ашырганга аракет кылабыз ар бир ушу долбоор мейли кайсы мамлекет болбосун менен россия менен қоңш өлкөлөр менен же жана башқа европа өлкөлөрү менен болгон макулдашуулардын баардыгы улантылат бар даярдансын елдік медиа саламатсызбы садыр нуркожоевич акча бар финансы порталынан садыр нуркожоевич айтып кетсеңиз сиздин гео саясатыңыз кандай негизги планы кандай негизи ге саясат боюнча анан буга чейин эркин асрандиев мурунку вице премьер министр сиз менен эмне үчүн кызматташуудан баш тартканын ачык айтып жазкан бул сиздин эжекеңиз райгүл жапаровага байланыштуу болгон да бул боюнча да комментарий берип кетсеңиз рахмат рахмат гесаясат боюнча біз адистер менен аксакалдар менен бары менен кеңешип иш алып барып атабыз жаңылбай жазбай иш алып барууга аракет кылабыз эркин асрандиев бойынша болсо мен шол ошол таанычу эмесмин баяғы вице премьер министр болуп иштегенин дагы билген эмесмин жаңы біз биринчи күнді бийликке келген күнден баштап мен ошол вицелердин немелерін алдым резюмелерін алып анан биринчи ушуну же болбосо жанакы азыркы мин экономика санжар мырзаны ушул экөөнүн бирөөнү биринчи вицеликке сунуштаган сунуштаганда бул өзү баш тартыптыр андан кийин санжар мырза да баш тартыптыр андан кийин анан үчүнчү жолу артем новиков макулдугун берген экен бирок мен өзүм сүйлөшкөн эмес элем ушу аппарат сүйлөшүп анан биринчи вицени артем жетектеп калды биринчи вице артем барып калды а бул эркин асырандиевдин жазган сөзүн окудум эжем боюнча жазган экен банкты жетектеген анан баягындай акчаларды чыгарып кеткен андай мындай депчи бул өзү толук маалыматы жок баягы мага оппонент катары жүргөн саясатчы экенин билдим ошол убакта мунун баардыгы менин эжекем боюнча саясий заказ болгон мунун баардыгынын ишин кылмыш иши жашыруунда эмес ачкан заказ менен ачкан кылмыш иши барып таанышып көрсөңүздөр болот де сіздерді қызықтырса, мен өзүм деле ошо копияларын алып сіздерге толық берсем болады. Ошо жерден анан көрөсүздөр да баягы мурдакы саясий мен эми 8 жыл он жылдан бері қуғын мени Мен елемес бүтіндей бір туугандарымды үй жақын жакын қуғын тұқтады, кызматтан алды бардығы кээ бирөө качып чет өлкөлөрдө жүрүштү так эле ошондой сыяктуу мына менин бир тууган эжем да а асрандиев ошол банкты баягы жоюлган кезде банкка неме болгон турбайбы жанагы консерватор деп коебу консерватор болгон экен да анан ошондо ошол баягы козголгон кылмыш ишин окуп алып эле баягы биринчи жазганга эле обычно баягы эл дагы ишене берет го жамандап жазса эле ишене берет ишене берет анан кийин баягы чындык чыгат убакыт өтөт чындык чыккандан кийин анан кайра а мындай турбайбы деп калат да сиз дагы ошондой ойлоп атасыз болушуңуз керек да элдик медиа андан кийин марва тв элдик медиа порталынан байисова жылдыз саламатсызбы урматтуу садыр нуркожоевич ә, райым матраимов боюнча чечимди мен кабыл алдым дедиңиз эле ошондо сиз сотторго чалдырыппы же айттырып ә, матраимовду камабагыла деген болосуз да э эгерде андай болсо көз карандысыз сот системасы эмне болот дагы Дабырат... бир <рек> жок сиз жаңыласыз райым матраимовдун иши сотко жете элек муну улуттук коопсуздук кызматы алып келип жапкан улуттук коопсуздук кызматы алып келип жапкандан кийин эле мага кабар беришти мына кармап келдик бияка жаптык камаган атабыз деп анан ушу бир алты жети саат бою сүйлөшүүлөр жүрүптүр муну камап койгондо биз мамлекетке бир тыйын акча алып келе албайт элек ошондон анан биз саясий мен саясий чечим кабыл сурандым мен сұрандым улуттук коопсуздук кызматынын төрагасынан муну камап койгон менен эмне пайда дедик алты жети саат ошондой совещание өттү бизде анан кийин бул өзү дагы ачыгын айтты мени камап койгон менен эч нерсе келбейт андан көрө мен ошол ә, баякы мамлекеттен алганымды же болбосо баягы мыйзамсыз байыган мүлктөрүмдүн баарын акчамдын баарын кыргызстанга кайра алып келип киргизип берейин деп ушундай сурангандан кийин ушундай саясий чечимди кабыл алдык биз буга чейин он жыл он беш жылдан бери деле биздин тарыхыбызда болуп кел атпайбы камап койдук мына саясатчылардын көбү камалды э жүзгө жакыны камалды майда чүйдөсү менен кошо эсептегенде бирок бир тыйын акча кайра кустубу кускан жок да мына атамбаев боюнча эле алалы атамбаев жана анын тегерегиндегилер боюнча эки жылдан бери камакта жатат бир мүлкү мамлекетке бүгүн мына могу мүлкүн алдык же бир беш сом төктүрүп алдык деген жок да эки жылдан бери биз миллиардтарды колдонуп мамлекеттин ошо сиз менен биздин акчаларыбыз карапайым калктын акчасы бюджеттин акчасы ошо менен биз багып келатабыз бүгүн мына мындан ары дагы багабыз анан келгиле мындай бир иштин көзүн билип көзүн көрүп туруп көзүн көрүп турсаң ушул туура багытта кетет деп көзүн көрүп турсаң ошол багыт менен кетели бул менин чечимим бул кыргызстанда биринчи эле жолу болуп аткан жок да дүйнөлүк практикада колдонулуп аткан башка мамлекеттер колдонуп аткан бул практика камап койгондо эмне пайда мамлекетке чыгым келет андан көрөкчө кустуралы баардыгын алалы дегендей адаттан тыш бир суроо бергим келип атат негизи бирден гана суроо марва тв андан кийин азаттык саламатсызбы садыр нуркожоевич саламатсыздарбы урматтуу маалымат каражаттарынын өкүлдөрү Мен атым улукбек марва телекомпаниясынын башкы директору урматтуу садыр нуркожоевич азыр өлкөбүз оңой эмес кырдаалда анын ичинде сизге дагы бүгүнкү мындай бір уақыт, аз ошол себептен биздебир ушул эң көйгөйлүү болуп аткан бийликке эң ишенбестиктин баш башаты ушул аймақтардан башталып жатат Бұға чейинки бийликтер ошонун тагдырын көрдү жергиликтүү бүгүн ошол коррупционерлер борбордо эмес аймактардан да башталса деген ойду айткыбыз келет андан сырткары мынабу эки миң он үчүнчү жылы атамбаевдин президенттик учурунда кытай өлкөсү менен кыргызстанда келишим болгон отуз беш жылдык келишим ал келишимде жанагы түркменистандан өтүп аткан газ түтүкчөсү жөнүндө мына ушул жерде бир топ коррупциялык чоң схемалар бар экендигин эксперттер ачык айтып чыгышкан ошол эле учурда алай өрөөнү чоң алай өрөөнү екі эки жакка бөлүнүп калаарын дагы эксперттер айтты да мына ушул маселеде жанагындай 1 метр алты бир кырк метрлик чоң түтүкчөлөр болорун белгилешкен да анан жанагы келишимде эч кандай бир арендасы ижара акысы бир конкреттүү көрсөтүлгөн эместиги жана коопсуздугун ошол кытай өкмөтү коргоорун мына ушундай түшүнбөстүктөр бүгүнкү күнгө чейин эл арасында айтылып эксперттер талдап айтып келди бирок эч кандай бир ачык талкуулар болбоду ушуга бир көңүл бурууңузду өтүнөт элек экинчиси мынгул кара казык алтын кени жөнүндө даг маалыматыңыз бар мына ушул мурдагы президенттин учурунда да ушул маселени койгонбуз фактыларды алып барып далилдеп астына тыштаганбыз бирок тилекке каршы бүгүнкү күнгө чейин бир натыйжалуу жыйынтык болбоду оштун прокуратурасынан келип күч органдары басып коюп қойу аткан да мына ушул маселеге эми сизден чоң үмүтүбүз бар чоң ишеничибиз бар ушундай аймактардагы чоң уурулуктарды ооздуктайт ә, деген ә, үмүттү айткыбыз келет рахмат рахмат эми аймактарда дагы аймактарга да жетебиз коррупция боюнча биз эми ишибизди жаңы эле баштадык да анан баягы жаңы эле төрөлгөн баладан эле мындай салыштырмалуу айтканда силер тур тур сен чуркап кет бас деген эле талапты койбой кое тургула эми жетели эми кичине ага чейин азыр жаңы эле ишти баштадык газ түтүкчөсү боюнча муну изилдеп чыктык мурда төрт доллар менен миң куб метрине баягы төрт доллардан деп түзүлгөн экен эң биринчи келишим андан кийин үчкө түшүптүр анан кийин экиге анан азыр бир сегизгеби ошондойго чейин түшкөн ушундай түшкөн экен да бул эми баягы коррупциялык элементтери бар экен мен ойлойм мен ойлоп атам азыр кайра сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп бизге эл аралык баа менен гана коюп бергиле башка эч бир жекече ишкердин же болбосо бир бийликтин тууган уругунун эч кандай кызыкчылыгы болбойт бир гана мемлекеттің қызықшылығы болады бірақ ошол ел аралық тариф менен болсун деген талапты қоялы деп атабыз да біз ошону алдын ала сүйлөштүк баарын изучать эттик бул боюнча маселени чечебиз бирок бул түтүкчө салыныш керек бул бизге эле эмес кошуна өлкөлөргө баардыгыбыз элге пайдалуу нерсе да булчу бул эчтеке бизден токоч сурабайт наоборот тескерисинче жылына бир жүз миллион тегерегинде доллардын тегерегинде пайда алып келе турган нерсе анан ошол азаттык андан кийин коомплесс а бирок жергиликтүү элге ошону койсо болобу жергиликтүү эл пайдаланса болобу ошол газ түтүкчөсүнөн эми аны ошол салынуу баягы стройканын жүрүшүндө көрөбүз андай ар кандай варианттарды сунушташты азыр эксперттер адистер аны ушул эми токтоп турат алчы азырынча токтоп турат баягы пандемиядан кийин токтогон экен анан ушул биздин баягы коррупциялык моменттер баягы аралашып кеткен да адамдарыбыз ошондон анан токтотуп койгон негизи бул эки мамлекеттин ортосунда жүрүп аткан чоң проектилерге жеке адамдар киришпеш керек да мейли тиги жакыны болобу бийликтин же болбосо алысы болобу же досу же болбосо тууганы болобу андайлар кийлигишпеш керек андайлар кийлигишип кеткен чоң чоң проектилер сөзсүз токтоп калат да ошон үчүн биз кытай мамлекети менен кыргызстандын ортосунда эки мамлекеттин гана ортосундагы келишим болуш керек бул ортодо жеке адам аралашпаш керек да бул жерде жеке адам аралашып кеткен үчүн ошентип токтоп калган биз муну кайра жандандырабыз азаттык саламатсызбы бакыт төрөгелди уулу азаттык радиосунан токсонго жақын адамдын өліміне себепкер болған құрманбек бакиев және анын жақындарын кармап келіп аларды қамап қырғызстаннан шығарып кетті деген кеминде бир үч жүз миллион долларды өлкөгө қайтару аракетин көрөсүзбү себеби учурда колуңузда бийлик бар тиешелүү күч органдарынын жетекчилери дагы сиздин саясаттагы үзөңгүлөштөрүңүз да 2010- миң онунчу жылкы жалғыз боюнча жалгыз эле бакиевдерди күнөөлүү эмес башкалар дагы күнөөлүү болуп калат да эгерде мындай чындап адилеттүүлүк менен териштирсек эми ал қылмыш ишине жете біз биз аны бардығын қайрадан баардыгын кайрадан шығып қаратып чыгып каратып керек да ал 300 миллион бойынша мен егер де документтері бардығы баяқы неме болған болсо мунун артынан түшөбүз азыр ага жете элекпиз дегиле курманбек бакиевтерди анын жакындарын ошол кездеги жогорку жетекчилерди кыргызстанга экстрадиция маселеси боюнча сиз ойлонуп көрдүңүзбү анан кантип алып келсе болот биз бул маселени көтөрөбүз көтөрөбүз сөзсүз түрдө бул бүгүн эле эмес же эртең эле улана турган нерсе эмес бул он жылдан бери келатат го экстрадиция кылып бергиле деп прокурор сурап атат алмазбек атамбаев канча жолу айтты андан кийинки бийлик деле айтып атат бирок буга мен азыр жете элекпиз да бир иштегенибиз толук кандуу иштегенибиз он эле он беш күн болдуго мына он эле күн болду позицияны мен ошо улантам ошол ишти мурунку бийлик ошол жүргүзүп келеаткан ишти улантабыз баяна акулова коом пресс андан кийин даярдансын мир тв саламатсызбы коом пресс баяна акулова садыр нуркожоевич учурда өкмөттүн кышка жана коронавирус боюнча даярдыгы кандай ушул кышкы даярдык боюнча айтып кетсеңиз анан учурда көрүп атасыз күнүгө беш жүздөн ашык адамга коронавирус жугуп атат чыгып атат ондогон адамдар өлүп атат деги эле буларды даярдоодо азыр айтылып атат больницаларда орундар калбай калыптыр деген сөздөр бар анан медикаменттер жетиштүүбү орундар жетиштүүбү ушул боюнча кененирээк маалымат бериңизчи сизде барбы коронавирус боюнча күнүгө эки жолудан маалымат алып атам эртең менен кечинде орундар бар жетиштүү а сизге бирөө айтып аткан болсо орун жетишпей атат деп ал калп кышка даярдык кудайга шүгүр даярбыз көмүр запастары бар апрель майга чейин жете турган запастар бар дагы келип атат коронавирус боюнча дары дармектерибиз үч ай төрт айга чейин запастары бар бүт баардыгы дагы башка коңшу өлкөлөрдөн жана биз союздаш өлкөлөрдөн дагы келери күтүлүп атат медиктер канчалык деңгээлде даяр медиктер эми медиктердин саны аз болуп атат чындыгында медиктер аз баягы мурда чечилбей келген акчаларын чечип бердик анын баарын бюджеттен баягы бериле турган акчалардын баарын бердик үч жүз миллион сомдун тегерегинде берилбей аткан экен мурда баягы медиктердин акчалары баягы эки жүз миңден анан жанакы иштеген иштери еме кызматтары боюнча өкмөт убада берген акчалардын баарын чечип бердик азыр бир гана маселе турат ошо медиктердин эмгек акысын кантип көтөрүп беребиз деген чтобы баягы кызыгыш үчүн кайра жумушка көпчүлүгү келиш үчүн эми көбү коркуп баягы кетип калды да көбү коронавирустан кийин анан азыр бизде да бар ушу кырк процентке чейин көтөрүп берсек деп бул бирок эмдиги жылы эмдиги жылкы бюджетибизге жараша ошо көтөрүп берсек болот экен эгер кырк процент көтөрсөк ал дагы бир эки миллиард эки жарым миллиарддын тегерегинде бюджетке дополнительный акча болот да ошондо А так куда я барвар. Ахмат мир ТВ, Анданкин, Нур телеканалы. Добрый день, Садер Нургуджеев, сейчас Гуль Каримова, телеканал Мир. Накануне в ходе саммита ШОС вы публично обратились к главе России о желании провести телефонный разговор. Сегодня вы заявили о том, что переговорите с премьер-министром России. Скажите, пожалуйста, о чем будет разговор, какие вопросы будут подняты и сегодня же в одном из информагентств появилась информация, что главы Узбекистана и Казахстана э, хотят нам помочь. Ну, о чем да, это речь? Сегодня Россия, премьер министр Мишустин, Джолдаш Мишустин, меня болот. Все из Алжирдеме. Айтлатурган, маселлер бай турганда Айтлвайтурган ошол маселелер боюнча болмокчу сөздөр муну кийин угасыздар да а ста миллионах ә, помощи будет речь или нет бул боюнча буга чейин да болгон бул мага жеткен маалыматтар боюнча бул маселе чечилген бул маселе боюнча сөз болбойт рахмат нур тв андан кийин говори тв нур тв саламатсызбы садыр нуркожоевич мынакей тоо кен тармагындагы көптөгөн ишканалар азыр токтоп калган да сиз азыр айтып атасыз жанданды депчи бирок мына ушул токтоп калганы бюджетке өтө ири чоң чыгымдарды алып келгени бул маалым анан жумушсуздар дагы отурат ошондо иштегендер ушундан улам ушул иштер ишканаларды кайра жандандыруу боюнча кандай аракеттер көрүлүп жатат жана коопсуздук маселеси кандай болуп атат анткени себеби айрым жерлерде кандайдыр бир бир топтун опузасы менен эле токтоп калгандар бар мына сиз азыр айттыңыз түштүк жергесине барып келдим алар иш жанданды деді, бирок эч бир жер иштеген эмес же билбейсизби билбейм бирок дагы бир маселе ушул тоо кен секторундагы салыктын жүгүн көтөрүү маселеси коюлганда эгерде ушул салыктымасы көтөрүлсө инвесторлор мынакей коопсуздук болбой атат булар келбей калуу коркунучу жокпу сиз ушуга кандайча ушу аракеттер көрүлүп жатат токен кен тармагы боюнча мисалы сиз ошо ала бука чаткалды кендер боюнча айтып атасыздар да mm үч -hmm. күндөн e, бери губернатор ошол жакта жүрөт жалал абад боюнча өкмөттүн өкүлү да ошол жакта жүрөт эл менен жолукту баары ишке киргенге уже жанданып баштады бир e, момент бар мен сиздин оюңузду билип турам бозумчак mm -hmm. боюнча бозумчак кени боюнча кылыч шанаев деген мырза бир беш алты баланы он чакты баланы уюштуруп алып барып иштетпейсиңер деп ушундай бут тосуп атат экен ал баланы дагы мен мындай социалдык түйүндөрдөн жакшы тааныйм бүтүн кыргызстандын активдүү мүчөсү ошондуктан мен ошол жигитке да кайрылып кетемин антип бут токтотуңуз ал буттозууңуз жеке мага эле эмес бүтүндөй кыргызстанга ошол аймактын элдерине болот да өзүлөрүнө өзүлөрү кылган болот андан көрө ошол тоо кен тармактары жанданып иштеш керек андан кийин анан биз мен айтып атам дагы беш алты айдан кийин жарым жыл жазга чейин барып туруп анан отуруп алып туруп сүйлөшөбүз элдин кызыкчылыгы ошо жергиликтүү элдин кызыкчылыгын дагы камтыш керек кен байлыктар иштеген жерде мамлекеттин дагы кызыкчылыгын камтыш керек ошол эле мезгилде аларга дагы шарт түзүп беришибиз керек мына биз ошого чейин ошол кылыч шанаев мырзага айтат элем бут бой андан көрө тескерисинче жардам бергиле ошол жанданып токтоп калган тоо кен байлык немелери баягы мекемелер иштеп кеткенге жардам бергиле деп айтат элем салык боюнча эмне кандай салык боюнча аны адистер менен кеңешип жети өлчөп бир кесели мен азыр айта албайм ал боюнча мен эми адис эмесмин да рахмат <laughs> гавари <laughs> тв андан кийин жетинчи канал саламатсызбы говорит тв мультимедиалык агенттигинен гүлназ мединова финансы министрлиги тарабынан тышкы карызды төлөө үчүн элден каражат топтоо боюнча мыйзам долбоору даярдалгандыгы белгилүү болду албетте каалагандар каражат которсо болот бирок ошол эле учурда буга каршылар дагы болуп жатат айтайын дегеним мамлекеттин карызын элден чогултуунун өзү туурабы сиздин пикириңиз кандай елден қаражат топтоо боюнча мыйзам деген туура эмес мыйзам долбоору даярдалды деген мыйзам эмес ал биз жөн гана каржы министри президенттин фонду деп счет ачты да банктан муну элдер суранды бизнесмендер колунда барлар биз дагы баягы кыргызстандын сырткы карызынан кутулуу үчүн салымыбызды кошолу деп суранган үчүн гана ачып койдук анан эми албетте каршылар дагы бар бирок каршыларды силер буга да силер да салымыңарды кошкула деп эч ким кыйнабайт да эч ким эч кимди кыйнабайт бул жөн гана ошо элдин суранычы менен ачылды өткөндө жарыя болду бирок баягы социалдык түйүндөрдө активдүү кетпей атат окшойт мен көрбөй атам да анан муну биз сүйлөшөбүз бул ошондой ошондой максатта гана ачылды эч ким эч кимди кыйнабайт анан ошол жардам бергилериңер келгендер болсо жиниңерди келтирбей эле койсоңор болот жардам берчүлөр бар да эми элдин баары бирдей эмес да байлар бар орто байлар бар бизнесмендер бар колунан келген мигранттар бар россия казакстан америка европада жүргөндөр мына ушулар үчүн гана ачылды ким өзүнүн баягы бити менен өзүнүн немеси менен каалоосу менен эгер жардам бере турган болсо д биз муну ачпайт элек жөн гана ошол социалдык түйүндөрдө анан мындай кайрылууларда ооз эки кат түрүндө кайрылуулар бизге аябай көп келип түшүп атат да ошон үчүн анан ачып койдук мына қалағандар жардам берсе боло берет жетинчи канал андан кейін вести kg кейі. саламатсызбы садыр нуркожоевич жетинчи канал айжигит матраимов сиз бир ай мурда жарыялаган экономикалык мунапыска айрым саясатчылар саясий серепчилер толук кандуу ишке ашпайт деген таризде пикирлерин айтышкан сиз өзүңүз ойлогондой жыйынтык берип жатабы рахмат кудай буюрса мыйзам иштелип чыккан ал азыр бүгүнкү күндө жогорку кеңештин кароосунан өтүп атат эгерде жаңылышпасам бүгүн өтөт болуш керек толук кандуу үч окуудан өтүп мага келсе кол коюп коюп анан кетем бул боюнча экономикалык мунапыс боюнча мыйзам эртең бүрсүгүндөн баштап күчүнө кирет анан мен ойлойм бул ийгиликтүү ишке ашат ийгиликтүү ишке ашат деп ойлойм азыр пока мыйзам жок эле мен аттарын атабай эле коеюн жана бир айым суроо берди эле ушул райым матраимов боюнча ошого кошумча кылып айтып коеюн бул райым матраимов төбөсү көрүнгөн гана адам болгон үчүн ушунчалык резонанс болуп атат төбөсү көрүнгөнү да бар көрүнбөгөнү да бар башка саясатчылар дагы азыр кийин ушул айдынбы же кварталдын жыйынтыгы менен болобу укук коргоо органдары жалпы элге коомчулукка баягы отчетун берет ошондо көрөсүздөр да бул боюнча Пожалуйста, Вести Кейджи. Здравствуйте, Садыр Маргоджоевич. Медина Купсалдаева, Вести Кейджи. У меня следующий вопрос. Если в ходе борьбы с коррупцией выявится причастность Урамбая Дженбекова, будет ли он лишен статуса экс-президента и привлечен к ответственности? бул сурооңуз боюнча эгерде аны ә, чындап ә, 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 эле оор кылмыштарга эгерде катыштыгы болсо анда баардыгы мыйзам чегинде жооп берилет да мыйзам чегинде карайбыз азырынча андай эч кандай кылмышы жок рахмат назар nьюс андан кийин факты мен мага деле берип койсоң болот элее ден соолуктарыңыз жакшыбы жакшы кудайга шүгүр садыр нуркожоевич мен райымбек матраимов тууралуу суроо берейин дегем бирок сиз райымбек матраимовдон башка кишиге кылмыш иши козголобу деген суроого өзүңүз азыр эле жооп берип койдуңуз менин сизге суроом бул өтө оор да бирок кимдир бирөө үчүн мен үчүн аябай оор садыр нуркожоевич саясаттын баары кара жерге кирсин бирокбиз акыркы учурда кыргызстанда кырдаал аябай оор аны ак көз кара көздүн баары эле түшүнүп турса керек россия федерациясынын президенти путиндин көз карашынан карасак кыргыздар силер аман эле болгула дегендей таризде калтырып атат албетте мамлекеттин акыркы он жылдагы урашына сиздин такыр тиешеңиз жок бирок бул суроонур берүү мен үчүн өтө оор бирок бул суроону беришим керек сизге сиздин оюңузча кыргызстандын келечеги барбы бар кудай буюрса баардыгы жакшы болот кыргызстандын келечеги бар ишиңизге ийгилик рахмат факты кйж андан кийин сонбу боюнча сизге саламатсызбы садыр нуркожоевич факты кейджи тилек рыскулов мен бере турган суроом кыргызстан акыркы жылдары экономикалык кризиске кептелди ушу экономикадан чыгыш үчүн көмүскө экономиканы чыгаруу боюнча кандай иштер жүрүүдө ошол көмүскөгө кетишине себепчи болгон салык кызматында жана бажы кызматында кандай реформа жүргүзөм деген ойлоруңуз бар көмүскө экономиканы биз ачыкка чыгарганга баардык күчүбүздү жумшап атабыз бардық министрликтерге баягы онлайн закуп боюнча үч айдын ичинде киргизгиле деген тапшырманы бергем бүгүнкү күнгө чейин болгону жана фонд госимуство гана киргизиптир калгандары ошол коррупциялык элементтер өзлөрүнүн баягы пайдасына түшүп аткандыгына байланыштуу киргизбей келатыптыр азыр дагы эки айлык мөөнөтү калды муну кудай буюрса киргизип бүтөбүз андан сырткары салык кызматтары боюнча фискализацияга киргизгиле деп фискализация жүргүзөбүз деп кечэ күнү мына кечэ ушул убакта мен тапшырма берип келгем бул боюнча кечээ күнү иш башталды бул деген сөз ошо көмүскө экономиканы ачыкка чыгарып мурда бир он пайызын гана көргөзүп жүргөн болсо эгерде ушул системаны киргизсек жүз пайызга чейин жетебиз көргөзөбүз бул буган кичине убакыт керек болот экен мунун баарын бир күндө же болбосо бир айда эле жасап бүтө албайт экенсиң да буга убакыттар керек экен эки ай үч ай деген убакыттар кудай буюрса көмүскө экономиканы баардыгын ачыкка чыгарганга күч аракетибизди жумшайбыз толук бешинчи канал саламатсызбымурал нуркожоевич атым максат лесбеков айтсаңыз өлкөдөгү чыныгы экономикалык абал азыр кандай мындан ары бюджеттик кызматкерлерге айлык акылары убагында берилеби жана азыр казынада каражат жок деген да сөздөр болууда эгер ошол сөз чын болсо кайсыл булактардан каражат аласыздар жана дагы бир суроо эмне себептен галстук такпайсыз өлкөдө экономикалык абал өтө жакшы деп да айта албайм өтө жаман деп да айта албайм орточо орточо жылдын аягына чейин баягы защищенный статьяларды беребиз эч кандай мындай эме болбойт ноябрь декабрь жылдын аягына отуз бирине чейин баарын жаап атабыз буюрса анан кийинки жылдыкын азырынча прогнозубузду кыла элекпиз отуруп аны жасайбыз жаңы жылдан кийин буюрса биз абалдан чыгабыз деп эле ойлоп атам ал эми мамлекеттик кызматкерлердин эмгек акысын көтөрүү бул азыр бизге эрте анткени ал үчүн биз бюджетибизди эки эселеп үч эселеп көтөрүшүбүз керек алардын зарплатасын көтөрүш үчүн эмгек акысын көтөрүш үчүн буга бир ай эки айлык үч айлык убакыт жетпейт буга жылдар керек бир жыл эки жыл убакыт керек болот мына могу көмүскө экономикадан чыксак биз чыгарсак баякы анан бюджетибиз көтөрүлөт коррупцияны жок кылсак бюджетибиз көтөрүлөт ошондон кийин гана көтөрөбүз деп айта алабыз азырынча аны айта албайбыз анан галстукту мен жөн эле таккым келбейт мындай муунта берет да баягы муунуп мындай улам тартып баягы неме кылган үчүн ошон үчүн эле такпайм мен башка бир эч причинасы жок анын кечэө тактым го мынакей шосто тагып отурдум го эми баардык өлкөлөр менен баягы баарлашабыз анан тагып отурайын деп Бірінші микрофон марал радиосу саламатсызбы марал радиосының қабаршысы бахар хакимова Сізді Израилдік лоббист кампания менен 1 миллион долларға келішін дүзді деген малыматтар тарады четелік басымалар жазышты өкмөт болса, мұны расмий четке ақты. Егер андай болсо аларга чара көрүлөбү анан бұл иште емне себептен сіздің атыңыз аталды жөнөкөй дагы бир суроо акыркы жолу качан кайсы китепти окудуңуз бир миллион доллар боюнча бұл мен жана айтып өтпөдүмбү бир айдын ичинде акыркы бир айдын ичинде жүздөн ашык инвесторлор келди деп анын ичинде ошол ири инвесторлор да бар орточосу да бар анан баягы майда чүйдөлөрү да бар деп ошолордун арасында мага алып кирген экен мен ошо есімде жоқ, кейін тактасам бир улгайган аксакал алып келиптир жөн гана сөз болгон мен баягы эле ә, жалпыга айтып аткан азыр айтып аткан сөзүмдү деле айтканмын биздин эшик инвесторлор үчүн ачык эгерде эки мамлекеттин ортосунда тең бирдей кызыкчылык болсо анда биз иштешүүгө даярбыз деп анан баары эле ошентип макул макул деп да эле кетип атышат сунушуңарды алып келгиле деп атам мен сунушуңарды алып келгиле көрөлүк эгерде баягы бирдей кызыкчылык болсо анда биздин элге мамлекетке зыяны тийбеген кызыкчылык болсо келгиле алып келгиле деп атам ошолордун эле бирөө экен анан бул баякы ө... ошону алып келген биздин жаран экен кыргызстандын жараны ал болсо жана агентство по привлечению инвестиций деген бар ошолорго кайрылыптыр кайрылып бизге митке кагаз жазып бериңиз ушул инвесторлорубуз кийинки келгенде кыргызстанга тоскоолдуксуз келсин деген суроо менен кайрылган экен ал жаңы иштеп аткан бала ал билбей эле баякы кол коюп ийиптир дагы митке ошондой кат жөнөтүп ийиптир бул эми ма баякы майда чүйдө гана кемчилик анан ушул майда нерседен чоң нерсе чыгарып туруп баягы кара пиар менен неме кылайын дегендер ошондой эле баягы жүргүзүп ишти да ушундай болду келишим түзүлүптүр деп эч кандай өкмөт менен алардын ортосунда келишим түзүлгөн жок эгерде инвесторлор менен келишим түзүлгөн болсо мейли кайсы өлкөдөн болбосун ким болбосун биз ачык айкын түзөбүз ачык айкын түзөбүз мурдакыдай жеке ишкерлер барып ортого кирүү мындай коррупциялык моменттер болбойт только инвестор менен мамлекеттин ортосунда гана келишимдер болот урматтуу кесиптештер бир гана суроо берсеңиздер убакыт тарп калыатат экинчи суроого келгенде микрофон өчүрүп китеп боюнча акыркы жолу эмне үчүн бай өлкөлөр абдан бай болуп кетет дагы кедей өлкөлөр эмне үчүн абдан кедей деген китепти окудум да ошону окуп чыктым Екінші микрофон кел кел ал андан кийин спутник ә, Сіз азыр өз сөзіңізді мен ушул адилетсиздиктерди жөн терим менен сездим өтпедіңіз бі? Біздің Қырғызстанда негізінен негизинен мындай отырған менен адамдар көп мұны баарыбызга эле белгілі. ошондой жакын эле ошол адамдарга бир үмүт бергиле да ырайым берүү тууралуу жаңы президенттин милдетин аткаруучу тарабынан ырайым берүү тууралуу кандайдыр бир эмелер болот депчи иш чаралар болот деп бирок кайра эле ошол эле учурда кайра эле бул ырайым берүүгө президенттин милдетин аткаруучунун укугу жок деп да айтып чыгышты да анан биздин редакцияга миңдеген энелерден алардын бирден бир үмүтү балдары да ал бала кандай болбосун алар үчүн эң жакшы адам ошолордон каттар келип бизд жөн эле үмүттөндүкпү бул жөн эле алаксытуубу эч кандай ырайым берүү болбойбу бул кишинин укугу жокпу биз бул уулубузга абдан ушул адилетсиздикти жон тери менен сезген адам катары ишендик эле бул кандай болот деген суроолор келип түштү да мен ошолордун энелердин атынан ошол эне катары ошолордун абалын сезип ушул суроону бергенге атайын келдим эле рахмат рахмат ооба адилетсиздикти мен жон терим менен көрдүм сездим аны өзүңүздөр деле билесиздер мына мен биринчи камалган кезде баягы эки миң он экинчи жыл болчу анан жана эжем жөнүндө сөз болуп кетти ошол эсиме түшүп айта кетейин дедим алты ә, айбы жети ай жаткандан кийин го дейм ә, баягы соодалашуулар болуп атты да эми билесиздер да камап алып соодалашат бийлик ушундай кылат анан мен такыр болбой койгондон кийин баягы позицияман кайтпай койгондон кийин бир тууган эжемди жана чет өлкөдө жүрөт деп аткан эжемди алып барып туруп сизо бирге камап койду анын эч кандай күнөөсү жок колу да жок кагазда алып барып камап койду дагы бир жумадан кийин мага келди сизого бийлик кишилерин жиберди болду эми позициясынан кайтсын биз эртең чыгаралы мына бир тууган эжең да чыгат барып сүйлөш бийлик менен түн ичинде жолуктуруп мындай шарт түзүп берели жолугуп сүйлөш дегенде мен болбой койдум ошентип эжем жыйырма бир күн жатты сизо бирде эки миң он үчүнчү жылдын жаз айы болуш керек эле жыйырма бир күндөн кийин кайра ошол эле камаган эле сот кайра өзү чыгарып койду жыйырма бир мына ушундай окуялар өткөн да мен ошонун баардыгын жон терим менен сезген үчүн бүгүн эч кимди куугунтуктабагыла деп дайыма мен ушуну буйрук берип атам өзүм көзөмөлгө алып атам бир дагы журналист болобу же башка болобу куугунтукка албагыла деп ырайым берүү боюнча бул президенттин милдетин аткаруучунун толук укугу бар президенттин милдетин аткаруучу деп айтып турган эле сөз жетиштүү го деп ойлойм кудай буюрса ырайым беребиз анткени мен уже түрмөдө отурганда ушу үч жыл аралыгында жөнөкөй эл менен карапайым элдин балдары менен олтурдум жүзгө жакын баланын ошол жактан чыгып кетишине жардам бердим баягы адилетсиз баягы подставить этип камап коет деп коебуз го ошондой болгон мыйзамсыз отурган анан кийин ушундай майда чүйдө эле бирдеке менен отурган далай тагдыры талкаланып калган жаш балдарга мен жардам бердим ошол отурган кездерде эми кандай жардам мисалы кат сабаты жоқ көпчүлүгүнүн кат сабаты жок болот да тамга тааныбагандар болот ошолорго арызын жазып берип аттым омбудсменге арыз жазып берип аттым жогорку кеңешке президентке ырайым жазуу боюнча берүү боюнча жазып берип жардам берип ошо жүздөгөн ашык баланы чыгып кетишине мен себепчи болдум эми ал жерде жүз эле бала эмес миңдеген балдар отурат мен мисалы төбөсү көрүнгөн адам катары ушул мыйзамсыз камалды адилетсиз камалды деп баягы коомчулукка дайыма коомчулуктун чордонунда болуп турду а мен окшогон миң деген адамдар отурат ал жерде ушу бир беш миң адам түрмөдө отурса ошонун бир эки миң адамынун ичинде баягы адилетсиз отургандар бар да алар жалаң карапайым калктын балдары бир чиновник же болбосо бир чиновниктин баласы жок кантип отурат ал мисалы мурда баягы биздин союздан бери калган э, адат бар да ушул ички иштер кызматкерлери тарабынан мисалы оперлер тарабынан мисалы бир ровдда беш опер болсо опер кызматкери болсо үчөө кылмышкерлерди кармап келе баштайт баягы неме болот баягы результат көрсөтөт а экөө кармап келе албайт анан баягы башчысы отуруп бул үчөөнөн эмне айырмаң бар деген отчет алат да талап коет да силер булар моунча кылмышкер кармап атат а силер кармабай атасыңар деп анан берки көккө чыгып эмне кылат кылмышкер жок болсо бирөөнүн чөнтөгүнө бир анашаны таштай коет же болбосо бирдеке таштай коет бир ок салып коет же пистолет салып коет мына могуну мойнуңа ал деп туруп ошону менен сотко алып келип соттоп түрмөгө айдап ийген учурлар өтө көп кездешет мына бүгүн дагы бар да ошондойлор мына ушундай адамдар өтө көп толтура анан мен азыр ошону талап кылып атам андай результат дегенди таштагыла мындай далил менен гана иштегиле далил жок болсо антип талап кылып сен результат бербей атасың сен иштебей атасың деген талапты койбогула ал баары бир ошол кызматкер болуп иштеп аткандан кийин эл арасында профилактика жүргүзүп атат сүйлөшүп атат башка иш менен ишип атат ошон үчүн зарплата алат мамлекеттен д ал эми камакта жаткандарды бүгүн эртең кагаздары даяр болсо ырайым берип чыгарабыз бул жерде баягы адилетсиз жаткандар жөнүндө кеп болуп атат анан майда чүйдө кылмышкерлер да бар анын арасында аларды да чыгарабыз анткени биз ошо деген адамдарды түрмөгө камап алып биз миллиарддаган сомдорду жумшап чыгым болуп атабыз бизге мамлекетибизге эки жагынан зыян келип атат биринчи элдин акчасын коротуп аларды багып атабыз экинчи аларды үй бүлө бала чака эне ата бир туугандарынан ажыратып коюп түрмөдө кармап жатабыз мына ушул себептен гана ушул себептерден гана биз E, болушунча баягы ревизия кылып баягы эки миңге жакын адам e, неме жазган экен баягы ырайым берүү боюнча анын арасынан ошол азыр ырайым e, берүү комиссиясы карап атат e, жаза аткаруу мекемелери карап атат ошолорду ата мага списогун алып келсе ырайымды беребиз бул жерде мен ачык эле айтып коеюн дароо эле азыр эле айтып коеюн киши өлтүргөн жанагындай оор кылмыш жасаган дайыма кылмыш жасаган анан кылмыш чөйрөсүнүн мүчөлөрү бул жерде жок аялдар бар бул жерде кичинекей балдары менен түрмөдө жаткан боюнда бар аялдар 3 жашка чейинки аялдарын багып аткан үш жашка чейинки балдарын багып жаткан аялдар бар анан сыртта баякы детдомго кетирген ошол түрмөдө жатканда үш жаштан кийин балдарын детдомго айдап ийет же болбосо туугандар алып кетет үч жашка чейин ошол жерде түрмөнүн ичинде багат аялдар мынаошоо ошолорду чыгарып атабыз мына ушундай кыйналган адамдарды чыгарып атабыз үй бүлөсүнө барып жанын баксын эки пайдасы бар биринчи мамлекеттин акчасын экономдойбуз экинчи аларга ырайым кылып бир туугандарына үй бүлө бала чакасына алып барып кошуп атабыз биринчи микрофон спутник даядасын шаизта саламатсызбы садыр нуркожоевич спутник кыргызстан агенттиги эламан карымшаков мен сизге ушул региондордогу жолугушууңуз тууралуу суроо бергим келди ошол учурда жүз 1000 сомға дейін кредит алған үй бүлөлөргө өкмөт жардам бере турганын айттыңыз Егер аны есептей тұрған болса, 1 миллиард 200 жүз миллион сом керек екен аны ишке ашырууга Бюджеттің тартыштығы 35 беш миллиард сом болып жатқанда, ал қаражатты қайдан табасыздар анан ошол жолугушууга барганда түштүк регионуна барганда 2000 адам баткан стадионду эл чогултуп жолугуп жаттыңыз эмнеге мамлекеттин башында өзүңүз тургандан кийин карантиндик чектөөлөрдү эске албай жатасыз Бұны бір жағынан шайлоо алдында мамлекетін эсебинен агит компаниясын жүргізу алды деп атап жатышат Бұға ғандай комментарий бересіз. ушундан кейін таза шайлоо өткөрүүгө ишенсе болуы эми жолугушуулар боюнча жана дагы айтып өттім, азыр дагы қой ойын. Біз тигіл айтып атат бұл айтып атат бұл, бұл журналист минтіп жазып же тиги сайт ушинтип деп алардан коркпошубуз керек Біз иштин көзүн көрүп тургандан кийин кыргыз элинин кыргыз мамлекетинин тынчтыгы үчүн иш алып барышыбыз керек да биз ал тиги немелерден коркпостон ошондой алып барышыбыз керек мен жана дагы айтып өттүм эгерде биз эки миң онунчу жылдагыдай көзөмөлдөн чыгарып ийсек биз алдын ала баягы профилактика иштерин жүргүзбөсөк анда деген улуттар аралык жаңжал чыгып кетсе сиз айтып аткан баягы ковид он тогуз биякта эле калып калат да мына ошол максатта бардык эки миң e онунчу жылы билесиздер да көзөмөлдөн чыгарып ийген да эч ким барган эмес e, ошол жердеги улуттук коопсуздук кызмаклерин кызматкерлери кат жөнөтүп турган мына эртең болуп кетет аткен атат бүрсүгүнү болуп кеткен атат дегенде эч кимиси тымпыйып жатып алган үйлөрүндө уктап жаткан а мен антип жаткым келген жок барып көзмө көз, көз жолугушуп ошолорду басып келдик макулдашып келдик андайга барбагыла бул эки элге кыргызстандын ичине жакшылык алып келбейт бул күндөр дагы өтөт ошон үчүн чыдагыла деп ошолордун башчылары менен диаспоралар менен жолугушуп келдик көзмө көз ал эми кредит боюнча ә, 100 миң сомго чейин алган кредиттер алынган кредиттер бул абдан көп экен анткени өзүңүздөргө белгилүү жүз ә, ге чейин кандай адамдар кредит алат турмушу начар ә, бая эң ә, баягы ылдыйкы слойдо жашаган ә, жарандарыбыз алат э биз ошолорго караштырып туруп бюджеттин эсебинен эмес бул бюджетке кирбеген акча бюджетте пландалбаган акча башка источниктерден таптык таап туруп 1 миллиард эки миллион сом жумшадык жүз миң сом алган жүз миң сомго чейин алган кредит алған жарандарыбыздын 3 айлық проценттерін жаап берели дедик анткени булар өзүңүздөр билесиздер бир жылдан бери эле жылдан бери эле суранып атпайбы даже андан дагы ар жактан бери суранып келе андан сырткары могул март айынан баштап баягы пандемия башталганда ишсиз туруп калышты көбү базарлар жабылды көп бизнестер токтоду ошондон бери абдан кыйналып келаткан слой да биздин жарандар ошолордун кайрылуусу источник биз таптык муну кийин отчет бергенде айтабыз жылдын аягында дагы бир жолу кайталайм бюджеттин акчасы эмес бюджетке кирбеген акчадан источниктерден таптык любой нерсени чечилбеген маселе жок бардығын чечсе болот только иштеш гана керек да анан булар көп баягы кайрылуулар көп келип түшкөндүгүнө байланыштуу биз ушул ишти жасадык да мен өзүм билип эле же болбосо бир популисттик кадамга барып жасаган маселе болгон жок пикеттер болуп атат мына топ топ болуп кырк элүүдөн отуз кырк элүү адамга чейин келип мага кирип атты акыркы бир айда мына момундай кыйналып атабыз үйүбүздү залогко койгонбуз же болбосо машинебизди залогко койгонбуз алып алып атат деп кайрылып эле жүрүшпөйбү бир топ жылдан бери кыйналып жүрүшпөйбү мына ошондон кийин анан биргелешип туруп каржы министри менен экономика министри менен жана башка баардык өкмөттүн мүчөлөрү менен тиешелүү өкмөттүн мүчөлөрү менен ушундай чечимге бардык экинчи микрофон супер инфо гезити ша андан кийин клуб кg саламатсыңарбы супер тв шаиста шатманова садыр нуркожоевич сизге мындай суроо бар эгемендүү кыргызстандын отуз жылдык тарыхында ажолор ажыдарга айланып кетет деген бир мындай кызыктуу хикая жүрөт биздин коомчулукта анан ошо ажыдарга айланып кетүүнүн негизги көрсөткүчү катары негизги десем ошо көрсөткүчтөрдүн бири катары да азаттыкты ажолор айтып баштайт туура эмес маалымат таратып баштады депчи сиздин өлкө башчылыгына келгениңизге бир бир ай убакыт болду сиз дагы ошол салтты кыйгап өткөн жоксуз анан чочулоо жокпу сизде мындай ажыдарга айланып баратам или айланып кетем деген иммунитет барбы ошого ажыдаарга айланбайбыз буга мен өзім өзім өзүм ишенем ажыдаарга айланбайбыз биз өткөндөн сабак өз керек өткөндөрдүн қатасын қайталабайбыз ошондуктан биз мен буга кепілдік бере алам сіздерге. ал эми азаттык боюнча мен азаттықты ушу акыркы 8 жылдан бері бардық шығармаларын бар шығарылыштарын чыгарылыштарын тынбай угуп келгенмин түрмөдө жатканда дагы ошол эртең мененки биринчи экинчи үчүнчү чыгарылышын кечкисин тынбай укчу элем да акыркы бир ай ошо укканга убакытым жетпей калды эле анан өткөндө бир бир жума эки жума мурун азаттык ушинтип жамандап атат дегенден анан отуруп алып уктум атайын убакыт бөлүп алуун уктум чындап эле баягы менин сөзүмдү сүйлөгөн сөзүмдү менин оюм башкача мындай толук жеткире албай калган оюмду бурмалап берип аткан дагы моменттер бар экен ошон үчүн мен азаттыктан суранат элем андай қылбаңыздар, де мындай бір толық менин ойымды бергіңіздер келсе мен дайыма ашықмын Телефондан болса дағы, сіздерге мына менде дайыма ачык дайыма суроолоруңуздарга жауап берем Түшінбе айтқан мәселелер болса, менің өзім жеке ойымды түшіндіріп бергенге менің ешігім дайыма ашық сіздерге пожалуйста первый микрофон клуб кейж андан кейін түркэл Здравствуйте. Айдай Дукоева, клуб Киджи. По действующей конституции инициировать поправки в главный закон страны могут только парламент и избиратели. Можете, пожалуйста, сказать, как сейчас вы пытаетесь реформировать ее? Конституция на парламент парламент толкует. Ее өкмөттүк эмес уюмдар журналистер бардыңыздар катышсаңыздар болот парламенттин кароосу жүрүп жатканда биз толук кыргызстан боюнча толук түз эфирден чагылдырып турганга биз ошондой немени түзүп беребиз условияны экинчи микрофон Түркел. здравствуйте международный пресса Түркел, медиа скажите пожалуйста как вы видите в будущем внешнюю политики кыргызстана дипломатические отношения с другими странами мира и естественно с азербайджаном и турцией и түрк как вы будете с ним работать в дальнейшем бизде эл аралык саясатты бүгүнкү жүрүп аткан саясатыбызды бүгүнкү күнгө чейин жүргүзүп келген саясатыбызды мындан Мұндан дагы улантабыз мындан дагы бийик деңгээлге алып чыкканга аракет кылабыз ал эми азербайжан түрк элдери менен биз бүгүнкүдөн дагы жакшы мамилени курганга аракет кылабыз анткени биз бир тууган түрк тилдүү элдербиз репортер андан кийин фабула пресс даярдансын репортер маалымат агенттигинен наргиза өмүрбекова менин суроом мындай өмүрбек бабановдун дагы президенттикке талапкерлигин кое тургандыгын көптөр күтүп жаткан болчу анан бирок бабанов сиз менен сүйлөшүүдөн кийин талапкерлигин сиздин талапкерлигиңизди колдой турганын билдирди эгерде сиз президенттик шайлоодон утуп калсаңыз бабановту кайсы кызматка аласыз эми ә, бир эле жалгыз эле бабанов эмес ә, дагы бир топ саясатчылар келди кол сунуп ә, мен ким болбосун ә, мейли қайдан келбесін, жардам берели ә, бірге ынтымакташалы деп келген саясатчылар болсо эшигим ачык баардык эле саясатчылар келип атат депутаттар келип атат баардыгы менен жолугуп атам менин аракетим кыргызстанда ә, мисалы сен акаевчисиң сен бакиевчисиң сен атамбаевчи же жээнбековчусуң деп бөлбөстөн баардыгын бир колго бир муштумга топтогонго болгон күч аракетимди жумшап атам бул боюнча мен акыркы жасап аткан иштеримден деле өзүңүздөр көрүп сезип турсаңыздар керек биз ушул баардыгыбыз качан гана ынтымак болуп бир муштум болгонубузда кыргызстан мамлекети алдыга жылат эл дагы ошо ынтымакка келет мына мен ошогон ынтымакка чакырып атам бардыгын тең бир эле емес эмес эми мен ошол эртең бүрсүгүндөрдөн ошо бир түз эфирден кайрылам го кыргыз элине ошондо атайын аттарын атайм ыраазычылыгымды билдиремин ошондой болду анан эми кайсы кызматка алуу жөнүндө вообще сүйлөшкөн жок сүйлөшкүгөн жок сөздөр болгон жок андай мен бир дагы саясатчы менен сени бул кызматка алайын сени тиги кызматка алайын деп соодалашканым жок мен дайыма айтып келатам келгиле соодалашууну токтотолу таштайлы мындан ары соодалашуу болбосун дагы бир гана мамлекеттин кызыкчылыгы болсо ошоған коелу мына ошо тартып кете ала турган болсо деп анткени мен уже акыркы он беш жылда баарын баягы соодалашуунун баарын көрүп келдим мен өзүм жон терим менен сездим биринчи келгенде эки миң бешинчи жылы бир мандаттуу округдан шайланып келгем анда мындай соодалашуулар болчу эмес кийин эки миң онунчу жылы партия менен келгенде баякы беш партия келдик экөөнү оппозицияга таштап үчөөбүз коалиция түздүк коалиция түзүп алып туруп анан кийин мамлекетти үчкө бөлүп алдык прям жаздык кадимкидей эле жазып мына баланча министрлик түкүнчө министрликтер сага баланча губернатор область саган могу комитет мага агентство Айліптің, мага деп туруп айыл өкмөттөргө чейин бөлүп алдык анан ар ким ар бир фракция өзүбүз ошолорго кадрларды кое баштадык мына ошондон башталды баягы адистиги туура келбеген кадрлар деле мына иштеп кетет ушул жерге деп биз ошо эки миң онунчу жылдан бери карай бүгүнкү күнгө чейин мына ушинтип келеатабыз ошон үчүн анан бул жакшылыкка алып келген жок муну эл дагы сиздер да көрүп отурасыздар мына бул эффективдүүлүгүн мамлекетти баягы түз жолго салып кете турган өнүктүрүп кете турган жагына алып барган жок да тескерисинче мына бүгүнкү күндө уже үчүнчү революцияга түрткү болду ошондуктан биз конституциялык реформа жүргүзүп ошондой бир баякы мамлекеттік кызматтардын барын бөліп алып анан туған урук таяке жээн карын бөлө куда қойғанды койгонду токтотолу дедік мамлекетке мамлекетчилдик подход менен кылалы деп ушундай өзгөрүүлөргө барып атабыз бүгүн урматтуу кесиптештер садыр нуркожоевич өзүнүн кириш сөзүндө белгилеп кеткендей өтө маанилүү маселе боюнча бизден суранып өзүтүп кетти ошон үчүн убакыттын чектелүү екендігін эске алуу менен акыркы үч суроо фабула пресс процесс жана биринчи радио туура түшүнөсүздөр деп ойлойм саламатсызбы садыр нуркожоевич фабула пресс темирбек уулу алмаз менин сизге суроом бул коррупцияга байланыштуу сиз келгенден бери ушу коррупцияга каршы күрөш катуу болоорун билдирип келесиз мына 2018 жылдан бери Қырғыз темір жол ишканасы менен Меридиан логистик сервис компаниясы тарабынан мамлекетке 6 миллион эки жүз токсон эки миң сом зыян келтирилиптир бирок бүгүнкүү күнгө чейин ушул зыян өндүрүлбөй келет да ушул боюнча барбы болбосо эгер ушуга көңүлгө алып мамлекетке өндүрүү жагын карайсызбы зыян келтирилген жоопкерчилик каралабы ушуга жооп берип коесузбу кабарым жок экен бирок мен жазып алдым муну азыр тапшырма берейін барғандан кейін анан текшертип туруп массалык маалыматтар каражаттары аркылуу сиздерге жообун берип коеюн ну коррупцияга кимдин гана тиешелүү тиешеси болбосун мейли кыргыз темир болобу жөнөкөй жаран болобу чиновник болобу коррупцияга тиешеси барлардын баардыгы жазасын алат эгерде төлөбөй жүргөн акчалары болсо сөзсүз түрдө төлөйт процесс кж урматтуу садыр нуркожоевич процесс кейжи болот абдыжапаров мен бир суроом болуп атат сиз он бешинде президенттин милдетин тапшырып бересиз да ошондо өкмөт башчылык милдетти да тапшырып бересизби бир биротоло анан экинчи суроом ошол ок ушуга эле ушуга эле улай уугал уаууручурда микрофон берип коюңуз учурда шайлоонун алдында биздин саясатчылар сырткы күчтөргө башкача айтканда кремльге чуркап барып ошол жактан бата алып келип атат деген маалыматтар тарап атат эгерде сиз ә, сиздин талапкерлигиңиз сырткы күчтөргө жакпай калып экономикалык жана башка ар түрдүү диверсиялар болсо сиз ошол өзүбүздүн жолду табыш үчүн кыргыз элинин белин бекем бууп ә, баардык жоопкерчиликти мойнуга алуу боюнча ушундай кайрылуу жасап мындай лидер болуп баардык жоопкерчиликти ала аласызбы hmm. президенттикти ә президент милдетин аткаруучлук кызматты өткөрүп беребиз бул автоматтык түрдө спикерге өтөт премьерлик боюнча болсо баягы ыйгарым укуктутарыбызды токтотуп турабыз шайлоо бүткүчө чейин гана токтотулуп турат да токтотуп турабыз бул милдетти биринчи вице премьер министр аткарат ал эми сырткы күчтөргө болсо эми сырткы күчтөр каршы чыкса эмне кылабыз эми бул биз бир гана кудайга анан элге таянабыз элдин Ел добуш берсе өтіп келебиз ел добуш бермесе анда өтпөйбүз мен мен ишенем мен ишенем союздаш мамлекеттер қоңшы өлкөлөр мындай жолго барбайт бар го деп мен терең ишенеми Бірінші микрофон бірінші радио саламатсызбы садыр нуркожоевич бірінші радиодан гүлжан Қаражанова. менин бере турган суроом мындай болуп атат мына бүгүнкү күндө билесиз буга чейин деле ушу мекендештердин мигранттардын өлкөнүн экономикасына кошкон салымы зор экендиги айтылып келет буга чейин айткан элеңиз ушул мигранттарды кайтарып келүү боюнча алып келүү боюнча бир программабыз бар деп мунун реалдуулугу канчалык канчалык түрдө аларды кайра келгенде жумуш менен камсыз кыла алабыз кандай кыла алабыз ушул жаатта да өзүңүздүн пикириңизди айтып берсеңиз мигранттар булар баягы эмне үчүн мигрант болуп кетет анткени бизде кыргызстанда иш орундары жок аз болсо айлыгы аз ошон үчүн мигрант болуп кетет эмне үчүн ошол чет өлкөдөн барып көбүрөөк акча таап анан квартира алайын үй салайын деген көбүнчө жаштар кетет да анан кийин буларды ушукайра кайтарып келүү жолун биз караштырып атабыз анткени чоң чоң мамлекеттик долбоорлорду инвесторлор менен бирге же болбосо мамлекеттин өзүнүн күчү жеткен долбоорлорду иштетип баштасак жумуш орундары пайда болот андан сырткары ушул кече күнү мына инвесторлор келди биздин сез бишкекте эки жүз гектар жерибиз бар мамлекетке тиешелүү ошол жерге бир чоң шаарчаларды куралы деп атат мисалы манас сити деп атап ошондой куралы мамлекет менен биргеликте деп атат андан сырткары чоң чоң проектилерибиз бар кестер боюнча жана башкалар боюнча жыйырма миң отуз миңдик орундар түзүлө турган иштер бар биз ошолорду баштасак анан ушу мигранттарды алып келели деп атабыз жанакы чоң шаарчаларды шаарларды курганда ә, ал жерде ушу мамлекеттин да үлүшү болот сөзсүз түрдө ә, ошол мамлекеттин үлүшүнө тийген квартираларды биз ипотека катарында мисалы бир көп мөөнөт менен берсек болот да баягы процентин кошпой азыр бизде 6%, процент тогуз процент он он бешке чейин берип атат го ипотеканы мисалы ипотека менен бергенде ошол мамлекеттин жардамы катары ошо жаштарга пайызсыз эле ошол өзүнүн себестоимосту канча болду ошол ошону менен берсек ошондо биз көп мигранттарды кайра кайтарып алганга мүмкүнчүлүгүбүз болот да мамлекет биз ушул иштерди ишке ашырабыз деп пландаштырып турабыз бул эми бир төрт беш айдан кейін беш алты айдан кейін башталчу оокат дабу кабыл макешовдо кыска э урматтуу садыр нуркожоевич спорт журналисттер федерациясынын башкы катчысы кабыл макешов мен бул жерде саясий экономикалык гана маселелер суроолор берилди мен спорт тууралуу кыска суроо берейин деп атам эмдиги жылы токио олимпиадасы башталган мындан сырткары алты азия оюндары болот дүйнө чемпионаттары болот токио олимпиадасына беш гана спортчубуз лицензия жолдомо алды азыркы учурда анан ошол лицензия ала турган мелдештерге анан токио олимпиадасына жана азия оюндарына бөлүнгөн каражаттардын көбү экономикалык кырдаалга байланыштуу кыскарып кетип атат да ушуну көзгө алсаңыз көзөмөлгө алып себеп дегенде кыргызстанды дүйнөгө тааныта турган бирден бир тармак спорт болуп эсептелет кыргызстанды ошо эл аралык аренада спортчулар таанытууга мүмкүнчүлүк түзүп берүүгө аракет кылсаңыз суранам канча суммада кыскартып жиберип атат бир жарым миллиард бюджетке бөлүнгөн азыр уже элүү процентке жакыны кыскартылып кетип атат жылдык бюджетиңер бир жарым миллиард бөлүнгөн э макул эске алып караштыралы кыска дагы суроо азия тв ошону менен бүтүрөлү саламатсызбы садыр нуркожоевич азия тв бакыт бекболсунов экс президентибиз сооронбай жээнбеков ушул кетип атканда кытай кыргызстан өзбекстан темир жолунун саясий сүйлөшүүсү бүттү эми иш баштайбыз деген ушул долбоор менен таанышып көрдүңүзбү деги эле ич башталат экен анан экинчи суроо президенттик Бұл бойынша темір жол боюнча мен айтып қояйын толық маалымат ала элекмин мындай үстүртөн маалымат алдык аган убакыт жете элек муну бул бир эле күндө отура калып чечип койчу маселе эмес да муну тереңден изилдешибиз керек көрүш керек баягы жолдорун караштырабыз ал эми шайлоодон өтпөй калсам менин тарапташтарым чыкпайт антип биз неме кылбайбыз мындай бир кандай десем бир талаптарды катуу талаптарды койбойбуз мен жеке өзүм наоборот тескерисинче суранам бирок эми баягы таза шайлоо өтүш керек да мына бүт биздин үч жолку революциябыз тең шайлоонун кесепетинен келип чыккан анан биз өткөндөн сабак алышыбыз керек жалаң таза шайлоолорду кылышыбыз керек эгерде сатып алуулар болуп атса же болбосо административдик ресурстар колдонулуп аткан болсо мына журналисттер сиздер эл арасында жүрөсүздөр да баардыгыңыздар ачыкка чыгарып жазып туруңуздар мына азыр социалдык түйүндөр бар кудайга шүгүр жыйырма биринчи кылым фейсбук одноклассник инстаграм дегендей дароо чыгып кетип атат го мына ошондой чыгарып ошондой сатып алуулар менен сатуулар менен же болбосо административдик ресурстард колдонуп аткандар болсо чыгарыңыздар баягы жазалайлы биз баягы кыргызда жакшы сөз го бирге жаза миңге сабак дейт бир республика боюнча бир ошол болуп аткан жерлерден алып камачусун камап жазага тартуусун жазага тартсак анан автоматтык түрдө мындан кийин баардыгы токтойт да таза шайлоого кетебиз анан еще дагы бир долбоор бар ушул боюнча таза шайлоо боюнча баягы блокчейн системасын киргизебиз деген уже аракеттерди жүрүп атабыз азыр иш жүрүп атат бул деген сөз баягы центризбиркомдун ролун ошол блокчейн системасы эле аткарып коет да мисалы бүт сыртта жүргөн россиядабы америкадабы казакстандабы жүргөн кыргыз жараны да добуш бере ала турган системага алып келебиз деп атабыз азыр биз анан кайсы айылдан туруп добуш берсеңиз автоматтык түрдө сиздин добушуңуз саналып турат бул жерде жасалмалоо бурмалоо деген, деген болбойт да ошону биз автоматташтырып коелу деген ушундай ниет менен азыр иштер кетип атат азыр эми могу президенттик шайлоого үлгүрбөсөк дагы балким кийинки келе жаткан парламенттик шайлоону ошол система менен өткөзүп калабыз го деген үмүтүбүз чоң эгер үлгүрүп калсак ага чейин акыркы суроо су тв телеканалы здравствуйте садыр нуркожоевич рахат баатырбекова журналист чуйского медиа центра стп Вы только что сказали, что мы ⁇ голос народа, то есть СМИ. К нам в редакцию не раз обращались граждане Кыргызской Республики о том, что они не могут вылететь из страны, то есть в Российскую Федерацию. И в последний раз к нам обратилась студентка Кемеровского университета. При наличии всех документов она не может вылететь в Россию, именно в Москву. А, недавно только с аэропорта Манас ее, можно сказать, выволокли оттуда. И вот у меня такой вопрос: вообще, есть ли такой орган, который регулирует стоимость э, авиабилетов э, и вообще именно э, работу авиакомпании Аэрофлот, потому что как мы знаем во всех интернет-пространствах э, мы видим, что именно у кассы авиакомпании Аэрофлот э, собирается толпа людей. бул маселе боюнча бул биздин мамлекет тарабынан бут тосуулар болуп аткан жок бул ошол биздин союздаш россия мамлекети тарабынан баягы каралчу маселе бүгүнкү телефондук сүйлөшүүлөрдө ушул жөнүндө сөз болот мен суранып айтып кетем бул боюнча урматтуу кесиптештер бүгүнкү маалымат жыйынды аяктап жатып жыйынтыктоочу сөздү садыр урматтуу журналисттер бүгүнкү жыйынга келип бергениңиздер үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз Мен эшигим сиздер үчүн дайыма ачык анан дагы бир жолу акыркы жолу қайталап кетем маалыматтарды мындай так маалыматтарды жеткизип турасыздар деп ишенемин эгерде кандайдыр бир кара пиарлар пайда болып, ушундай маалымат массалык маалымат майданында пайда болсо өкмөттүн иши боюнча президенттин иши боюнча же болбосо ошо кандидаттардын мен жөнүндө болсо дароо мага чыксаңыздар болот менин эшигим дайыма ачык сиздер үчүн мен ачыкмын мен жашыра турган эч нерсем жок сиздерге жалпы коомчулукка баарын болгондой болгонун болгондой айтып турамын чоң рахмат кийинки жолугушканга чейин саламатта болуңуздар рахмат баардыгыңыздарга